Чарпылган чактуу арманда болгон жылдарым же талыкшып турган акындын аруу жолу бар. 2006-жылы жазылган. Бал китеп экинчи томуна киргизилген. Мелжиген мейкин мээримге толгон кыялың, мерчемдүү жерден үнүңдү бийик угаармын. Урматка бөлөп үйрүлүп турган сырыңды көргөндө толкуп өзүмө батпай кубандым. Кымбаттык сыры акмалап жүрүп жетилсе, жалбырттап жанып от алды бүлбүл чырагым. Мүмкүндүк таптым мүдөөсүн аалам айтканга, окшошуп бардың ааламдан күйгөн акшамга. Жалбырт жыбырап жылдыз эсиме салып жатпаса, дарманым соолуп өлбүрөп калгам ак таңда. Жүрөгүм толкуп өзүмө батпай барганым, ааламдан келген аруулук күчү басканда. Шарпасы көлдүн угулат даана кулакка. Ооруган жүрөк айыгып айгат барып узакта. Алделеп баккан асылдын сырын сезбеген адамдар эми калышат кыйла тозакта. Жаңырган жаның саламат болсун кабылда, адамдын көөнү тоюнбайт экен нысапка. Таң сүрүп барат, танапташ болуп дагы да. Таң бере албай турамын келген тагдырга. Кыйкуулап аккуу уучарга барбы убакыт? Болбодум неге бирөөнү дагы кабырга? Канатташ адам табылбай турган болгон соң, кетпеймин неге куурайды терип адырга? Кубаныч артып дүйнөгө неге барбадым? Сезгенден сезип барамын дүйнө жалганын. Жан жагым карап жабыркап турам кайрадан, сезбеди адам ичтеги күйгөн арманын. Аккуулар учуп алдыга өтөт кайрадан. О дүйнө, неге арзуумду менен алдадың? Эсиме келип караймын эки жагымды. Эмнеге эле таба албай барам багымды? Башкача мүнөз күтүүгө неге болбосун? Ойлорум каалгып алдыма келип агылды. Азамат жигит таңында келбей турганы, ала албай турам берилген мага тагымды.